ошондой эле ким ширктен алыс боло турган болсо ал чыныгы өзүнүн бул жашоосун максатын аткарган болот анткени буга чейин хадисте айтып кеткенбиз ошо кыямат күнү келип суралат дүйнөдөгү баардык байлыктын баары боло турган болсо азаптан кутулуш үчүн берет белең десе ооба бербекмин дейт ага эмне деп айтылат биз сенен андан асырэн нерсени талап кылганбыз ширк кылбашың дэле дейт бул жашоонун максаты эмне экен ширк кылбай жашап өтүш ким ширк кылбаган болсо бул жашоодо жалгыз аллахка сыйынып ширк кылбай жүргөн болсо демек бул жашоосунун максатын аткарган болот ошондой эле кандай болсо дагы бейишке килет деп айттык э буга чейин айтып кеттик ошондой эле ким ширктен алыс болуп ширктен таза болуп жашап жүргөн болсо ал аманшылық болот дагы жана сөзсүз туура жолдо болот мына адам туура жолго кантип түшөт экен ширктен алыс болуу менен аллах таала куранда айтаткимде ким ыйман келтирип ошол ыйманына зулумдукту аралаштырбаган болсо дейт пайгамбар са слам өзү хадис да айтып берген бул зулумдук бул ширк деп айткан ким деген мааниси кандай экен ким ыйман келтирип туруп мусулман болуп туруп ошол исламына ошол ыйманына ширкти аралаштырбаган болсо алар аманчылыкта болот дейт жана алар туура жолдо болот дейт касаң аллах тааладан убада эмне эки нерсе берилет экен аманчылык жана туура жолдо болуу эми кайсыл бул дүйнөдөбү же аркы дүйнөдөбү эки дүйнөдө тең ошондой эле дагы ким эгерде ширктен алыс боло турган болсо ал чыныгы жашоо менен жашайт чыныгы бактылуу жашоо менен жашайт аллах таала куранда айтат Ман мин унса ва хуа тайиба. ким солих амал кылса дейт эркек болбосун же аял болбосун момун болгон абалда момун болгон абалда аллахка иман келтирген абалда ширк кылбаган абалда биз аны чыныгы жакшы жашоо менен аны жашатып коебуз дейт мына бактылуу жашоо чыныгы жашоону кайдан табышыбыз керек экен биз таухидде биз эгерде таухидти карбай ширктен алыс боло турган болсок алах таа убада берип атат эмнедей жакшы жашоо бактылуу жашоо менен анан жашатам дейт ошондой эле дагы башка маанилүү айта кетчү нерсе ким ширктен алыс болуп таухидти кармап жашай турган болсо анын жүрөгү дагы тынч болот карасаңар субханалла ширк кылган адамдын жүрөгү ар дайым коркунучту болуп турат мисалы ырым жырымдар бар жанагындай дурной приметалар бар го бул нерсе бул нерсе ширк кийинки иншалла сабактарда бул жөнүндө дагы сөз кылабыз карасаң ошол могу ырым жырым ар кандай нерселерден корко турган адам жанагы приметаларда мисалы алдынан кара мышык өтүп кетти коркот да же болбосо мисалы босогодон салам берип койсо же шыпырга тик туруп калса жамандык болуп калат же эгерде бутун бирөө басып алса менин энем өлөт деп ушундай бир коркунучтарга жана болбогон ишенимдерге ишенет да а бул нерсени эгерде адам ширк экенин түшүнгөн адам бул нерсенин бирөөсүнө да ишенбейт жана эмне болот жүрөгүндө эч кандай коркунуч жок да бул жашоодо кандай чыныгы жашоо менен жашайт да а ширк кылган адам жана өткөндө сабакта айттык эле го эмне деп ким ширк кыласа аллах таала анын жүрөгүнө чоң коркунуч салып коет деп ошондой эле аллахтын сүйүктүү пенделеринен болот адам егер де ширк қылбай, жаша тұрған болса, Аллахтың аулия деп коет Аллахтың сүйүктүү пенделеринен болот аллах таала куранда шындығында аллахтын сүйікті пенделери аллахтын аулиялары алар кімдер дейді алар биринчиденаларда да ешқандай коркунуч болмайды жана аларда эч кандай өкүнүч болбойт дейт алар коркунуч та болбойт жана өкүнүч та болбойт алар кимдер алар ыйман келтирип жана такаба болгондор дейт ыйман келтирип дегенде эмне мааниси бул аллахка ыйман келтирип ага ширк кылбагандарү аллах тааланын алар сүйүктүү пенделеринен болот аллах тааланын сүйүнө жетет ошондой эле ширктен алыс болгон адамдар аллахтын ыраазычылыгына жетет анткени аллах таала ширк менен нааразы аллах таала куранаайткан аллах таала эмне өзүнүн пенделеринен капырлык менен ширк менен нааразы дейт аллах таала ыраазы болбойт дейт ширктен а демек ширк кылбаган болсо адам аллах таанын ыраазычылыгына жетет ошондой эле дагы башка маанилүү нерсе ким ширктен алыс боло турган болсо пайгамбар саллаллаху алейхим вассаламдын дааватына жооп берген болот анткени биз канча көп эле жолу айтып өттүк эмне депмба пайгамбар саллаллаху алейхи алам жанаашк башка баардык пайгамбарлардын баары ушул ширктен кайтарыш үчүн келишкен өткөнө сабакта айттк эмне деп айттыкбиз баардык үмүттөргө элчилерди жөнөттүк эмне максат менен аллахка ибадат кылгыла андан башка ибадат кыла турган нерсенин баарынан алыс болгула деп демек ким ушул нерсе менен жашай турган болсо ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дааватына жооп берген болот дааватына жооп берген болот жана кимде ким пайгамбардын дааватына чакырыгына жооп бере турган болсо ал аллах тааланын ыраазычылыгына жана сүйүүсүнө жетет аллах таала куранда айтатайткының аллахтын элчиси сени аларга айткының дейт аллах таала эгерде силер аллахты сүйсөңөр эгерде силер тилдериңер менен айтып жатсаңар аллахты сүйөбүз деп анда не кылгыла дейт ошол сүйүүңөрдү тастыктап менин артыман ээрчигиле дейт мына аллахтын элчисинин дааватына анын ушул ширктен кайтарган таухидке чакырган дааватына жооп бергиле ошондо эмне дейтошондо аллах таала силерди сүйөтжана күнөөңөрдү кечиретафррах жана аллах таала кечиримдүү жана ырайымдуу дейт тағы басқа айта кетүүчү нәрсе ким ширктен алыс болған болса ал пайгамбар саллаллаху алейхи вссаламдын шапатына жетет кыямат күнү эми бүгүнкү күнү кээ адамдар эмне кылат құдай таала сақтасын бізді баарыбызды кээ адамдар мына адашып алып намаздан кейін салам берген соң кайгамбар алх сам кайрылып анын шапатын сурашат өзүнөн сурайт пайгамбар аллах таан сурабй кимен сурашат пайгамар алллах аам кайрылып сурагандар болуп атат азыр ош пайда айа пайдаболуп атат дабизди ербизде даы бул нерсеге жооп кандай бул нерсе биринчиден ширк болуп эсептелет анткени дуа менен кайрылуу бул ибадат ал эми ибадатты аллахтан башка бирөөгө арнаган бул эмне болот ширк болуп эсептелет пайгамбар ам хадисте айткан дуаубада дуа бул дуа ибадат деген демек бул ибадат менен ал адам аллахтан башка бирөөгө кайрыла турган болсо бул ширк кылган болуп эсептелет дуа менен кайрылуу бир гана жалгыз аллахка аралыш керек Эгерде биз пайгамбар саллах алехи асалам шапаатына жеткибиз келген болсо эмне кылышыбыз керек бул нерсени жоопту бизг пайгмбар өзү айтып кеткен абу абухрара разиалаху анху келип пайгамбар асалаа келип суроо сұрау берген ким ошол бактылуу адамдар деген ошол эң бактылуу адам сенин шапаатыңа кыямат күнү жете турган ошол адам кимдер деп сураганда пайгамбар асалам эмне деп айткан ким ля иллаха илаллах деп чын жүрөктөн айткан болсо деген мын ля иляаха иллаллахты аллахтан башк сыйнууга татыктуу зат жок шуну чын жүрөктөн ким айта турган болсо ошол менин шапатыма жетет ал эми башка хадисте пайгамбар салхусалам айтат имам муслимде келгенар бир пайгамбарда өзүнүн дуба кабыл боло турган дубасы бар эле дейт а мен болсо ошол дубамды кыяматка калтырып койдум дейт кыяматка калтырып койдум эмне үчүн дейт менин үммөтүм үчүн шапаат кылыш үчүнжана ким ага жетет дейт иншалла дейт пайгамбар айтат иншаалла ага дейт ошо шапаатка ким аллахка эч нерсени шерик келтирбеген болсо эч нерсени шерик кошпогон болсо ошол жетет дейт карсаңр пайгамбар ам эмне деп жатат ки тахит менен жашй турган болсо ким ширктен алыс боло турган болсо чын жүрөктөн ля илахллахты айтып ошон ошону амалдары менен тастыктап ошентип жашап жүргөн болгон болсо ошол адам менин шапаатыма кыямат күнү жетет деп атат а бүгүнкү күнү кээ бир адамдар пайгамбар са өзүнө кайрылып андан шапаат сурап ошол ля илляха илаллахту бузуп салып атышат өздөрү булар шапаатына жетебиз деп ошол шапааттан кур калып атышат эми пазилеттерин айтып өтсөк дагы көп да у ширктен алыс болуп жашагандыктан жана таухитти карманып жашоонун мунун пазилеттери көп бул нерсе баардык жакшылыктын башаты болуп эсептелет кандай гана жакшылыктын баары болбосун бактылуулук тынччылык токчулук баардык нерсенин баары тең ушул эмненин негизинде куралат ушул таухидтин негизинен ширктен алыс болуунун негизинде курулат эми мунун баарын түшүнө турган болсок эгерде азыр ширктин коркунучун түшүнө турган болсок түшүнсөк жана таухидтин пазилеттерин түшүнгөн болсок ушуну адам эгерде туура түшүнгөн болсо сөзсүз суроо пайда болуш керек андачы эмне деген кандай суроо ал эмне ширк деген ушу мына эки сабактан бери айтып атасыңар у ширктин коркунучу эмне ал ушу ширк эмне болду экен мен мүмкүн аны кылып жүргөндүрмүн деген мындай эгерде адам туура түшүнгөн болсо муну текеберленбей мындай жакшы түшүнгөн болсо ушундай суроо сөзсүз пайда болуш керек да анткени адам угуп атат да азыр ким ширк кылса бул дүйнөдөн қайта турган болса төлік тозокко қарап калат емне гана сооп іштері болбосун баардыгы жоқ болуп кетет деген мына адам ушуну туура түшүнгөн болса ушул жүрегіне кирген болса бұл нәрсе жөн жөн жүрө албайт да суроо бербейчи бұл эмне сөз не экен осы ширк мүмкін мен ошаны қылып жүргөндүрмүн мүмкін менин жақындарым ошол нәрсені қылып жүргендір деп мындай суроо пайда болуш керек та эми бул ширктин түрлөрү жөнүндө да мына ушул эң башкы нерселерден болуп эсептелет биздин динибиздеги эң башкы темалардан болуп эсептелет эми ушул тууралуу иншалла мұндан кейінге ә, сабақтарда ұшу туралы терең сөз қыламыз да сондықтан кейінгі сабақтарға қатысқанға аракет қылады да субханакаллахуахамдик ашхаду ля иляха иллаха анта астағфирука